Keyin жакшы пайда болду. Азыр кээде мага дайыма ушинтип неме замечание кое берет, эскертүү кое берсе, сиз каттуу айтасыз, дейсиз, түшүнтесиз, Ахмадилер жөнүндө сүйлөй бересиз, шииттер жөнүндө айтасыз, анчамчылар дурушуп кое бересиз. Түшүнтпөй эле койсоңуз, Молдеке деген кичипей болсо, Молдеке деген ушундай болсо, мындай өтө грубо айтканда Молдеке лох болсо дегенди каалай беришет да. Ошосу айтат кээ бир адамдарчы. Ал туура эмес сөз. Аны ошону талап кылышат сенден. Үйрөтүшөт өздөрүчү. Молдеке мындай болуш керек. Молдеке деген тигиндей болуш керек. Молдеке деген кичипейли болуш керек. Молдеке деген мындай болуш керек. А сен кандай болушуң керек? Сен кандай болушуң керек? Эгер ошондой Молдеке болуш керек болсо, мен сага Молдеке эмесмин. Мен жөн эле гражданин кыры болду. Таң каласың. Кудай Таала өз ачуусу келет, пайгамбар ачуусу келет акыйкатка. Жаман айтпай жакшы жок. Ошол биз жалаң жакшы айтып жүрүп, мунафыктык кылып жүрүп, бирибиз жанагы орусча айтканда пакта коюп отуруп, анан проблема ачыкка чыкканда анан бардыгыбыз куруп калып атабыз да. Мына. Жыл сайын ар бир 20 жылда бизде өзбек-кыргыз урушу болуп атат. Факт, кааласа каалабасак. Жалганбы? Канчалаган кыздар зордукталып атат, канчалаган балдар өлүп атат, канчалаган дүйнө өрттөнүп күйүп атат. Ар бир 20 жылда. Отургандар экөөнү катар көрдүк, чынбы? Кечегүнү көрдүк, ондогуну анда мурдагында көрдүк. Эмне үчүн ушундай? Анткени биз калп эле улут аралыгын тымап, калп эле мындай дейбиз, пакта коебуз, параны алабыз, сыйын көрөбүз, анан ошону менен проблема чечилбей калып кетип атат. Чечкүндүү маселе, анткени бул мамлекет биздики. Мамлекет бүтүн бойдон калыш керек. Биздин балдар тынччылыкта жашаш керек. Улут аралык эмес, уруу аралык согуш болбош керек. Бардыгы чыгып ынтымак дегенде, шайлоо келгенде, башка келгенде уруусун издеп карат бардыгы. Чынбы? Кээ бир саясатчылар кайсы бир улуттун добушун алыш үчүн эмне кылышат? Жең ичинен добуш беришет ушуларга. Жең ичинен аларга убада кылат кээ бир нерселердин бардыгын. Күнүмдүк кызыкчылыгы, 2-3 жылдык бийлик үчүн эмне болуп атат? Ошол проблема чыкпай атат. Ушуну айтсаң, сен жамансың. Сен эл бузарсың. Сен динди туура эмес айтып аткан акмак адамсың да. Он чыкпай атырып, мынтип бияка барып жамбаш жеп, бияка барып манты жеп, бияка барып палау жеп, төрүндө отурушун жакшы жүргөндөр, булар жакшы Молдеке. Андай эмес. Антип жамбаш жебей эле койдук. Кудай эртең сурайт. Сен төрдө элең, сенде микрофон бар болчу. Жаман жакшы сөзүң угуп аткан энеге айткан жоксуң деген сөз келет. Өзбекке да, кыргызга да согуштун кереги жок. Бирок адамдар ошондон пайдаланып атышат. Сирияда азыр Иран, шиит, сүннит болуп мушташып атышат. Ошондо айткан аалымдар жаман көрүнгөн, а бүгүн эмне болду? Жакшы көргөн аалымдар жок азыр ушулар. Ушундай деп кыйкырып аткан аалымдар болгон ошол убакта да. Барды айткан питначы. Тып-тыныч бир жакшы жашап атабыз. Качан көрсөң ушу сүйлөйт. Таратты айт, намазды айт. Ушинтип эле бөлө бересиң мусулмандар деди. Эмне болду? Мына согуш кан агып атат. Йеменде кандай жыргал турмуш бар эле. Талабалар окуп аткан, башкалар окуп аткан. Кээ бир аалымдар ошол тынчтык убакта чыгып айткан, ай туугандар, мындай болбойт, дагы ошон 5 жылдан кийин аламат болот, кыямат болот десе, бардыгы жаман көрүп питначы, качан көрсөң питнаны окуйт, ушул деп жаман көргөн молдолор болгон. Эмне болду бүгүн? Сирия менен Йеменде дагы деле түтүн. Дагы деле от күйүп атат. Эми Турция жөнүндө айтпай эле коюн бир нерселердин бардыгын. Жаман айтпай жакшы жок. Демек, адам дагы Аллах Таала жөнүндө сүйлөшүп атканда, ойлонуп атканда, эмне пикирлениш керек. Аллах Тааланын өзүн махлуктарга, жаратылгандарга, окшоштургандарга Аллахтын убадасын ойлош керек. Тозок болот, капыр, неге айтты Кудай Таалам? Демек, болбойт экен деп жакшыраак пикирленсе, Аллах Таала эч убакта өзүнүн махлуктарына окшобогондугун анык билет. Адам олуттуу болуш керек. Атаулла Искандари деген алым өткөн. Тасаввуф алым айтат. Эгерде сен Кудайым сага кадыр-барк даража берсе, ошол кадыр-барк даражаңды көтөрүү үчүн байдын байлыгына таянсаң, же бийдин бийлигине таянсаң,
же күчтүнүн күчүнө таянсаң, Кудай Таala биринчи ошол адамга сени жаман көрсөтүп коет, жана Кудайым өзү сени жаман көрөт дейт. Кудайдын өзүнө таян дейт. Акыйкаттан чыкпа сен.